Хорошо, маху. Добрый день. Наш фонд начал свою деятельность с 5 ноября 2021 года. 7 сентября он было ратифицировано соглашение межправ между Венгрией и Кыргызстаном. И вот мы с 5 ноября приступили к своей работе. С тех пор были разработаны соответствующие внутренние нормативно-правовые акты. И вот сегодня мы готовы представить свои условия по финансированию и готовы принимать заявки от бизнеса двух стран. Разрешите вам рассказать по условиям и основным минимальным требованиям, предъявляемым к заявкам. Это первое, заявитель должен быть зарегистрированным субъектом экономики Кыргызстана. Второе, наличие обоснованной инвестиционной заявки, это бизнес-план. Осуществить собственный взнос не менее 15%, при проектном финансировании не менее 30%. Наличие минимального и приемлемого для фонда обеспечения по проекту, то есть залогов, да, и минимальная доля венгерского содержимого, или венгерской услуги, это не менее 30%. Кроме этого, основными критериями отбора заявок будут важность сделки для кыргызской экономики, объем венгерского содержимого, продолжительность проекта. Нами обозначено до 10 лет. Потом уровень обеспечения заявки, это залоговое имущество. И собственный вклад. Вот. Такие условия кредитования. Решите теперь все это на кыргызском языке, да, рассказать? Заместитель председателя правления Адылбек Алишевич. Саламатсыздарбы, урматтуу массалык маалымат каражатынын өкүлдөрү. Чындыгында сиздердин алдыңыздарда мен көптөн бери чыга эле келем. Азыр Темир Эркинович айтып кеткендей, Венгр-Кыргыз өнүгүү фонду 2021 жылдын 7 сентябрында ратификациядан өткөн Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен Венгр өкмөтүнүн Венгр-Кыргыз өнүгүү фонду жөнүндө келишим негизинде түзүлгөн. Фонд өзүнүн жумушун ушул келишимдин жана фонддун уставынын негизинде алып барат. Фонддун негизги максаты ошо келишимге жана уставка ылайык бул Кыргыз Республикасы менен Венгриянын экономикалык кызматташтыгына кол кабыш кылуу, Кыргыз Республикасынын экономикасын модернизациялоо жана өнүктүрүү, мүмкүнчүлүктөрдү эффективдүү пайдалануу болуп эсептелинет. Фонд өзүнүн жумушун Темир Эркинович айтып кеткендей 2021 жылдын ноябрь айынан биз баштадык. Ошондон бери кеңештин 3 жыйыны болуп өттү. Акыркы жыйында биз ошо фонд толук кандуу иштегенине керек 5 нормативдик укуктук актыны кабыл алдык. Саясат деп аталат. Бул кредиттик инвестициялык саясаты, баа саясаты, күрөө саясаты, эсеп саясаты жана сатып алуу саясаты да. Бул кредиттик инвестициялык саясаттын негизинде приоритеттүү экономика тармагында өзүн камсыз кыла турган долбоорлорго кредит берүү, ишканалардын капиталына катышуу жана финансылык кредиттик мекемелер аркылуу максаттуу түрдө каржылоо жүргүзүлөт. Төмөнкү талаптар жана критерийлер менен бул биздин фонддон кредитти алууга мүмкүнчүлүк болот. Бул биринчиден Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык Кыргыз Республикасында катталуусу керек. Бул чет өлкөлүк баа ишканаларга берилбейт. Эгерде аларды алам десе, бул жерден келип бизден каттоодон өтүп ишканасын бизден ачыш керек. Бул финансылык абалынын туруктуулугу, салык жана социалдык төлөмдөрдүн карызынын жоктугу жана башка критерийлер аркылуу берилет. Долбоордун ээсинин өздүк салымы 15%дан кем болбош керек акчалай.
Бул дагы бирден бир талаптары. Күрөөнүн өлчөмү долбоордун экономикалык маанилүүлүгүнө жараша жана күрөөнүн залог баалуулугуна жараша 50%-дан 120%-га чейин болот. Мындан сырткары финанс кредиттик уюмдардын жана үчүнчү жактардын кепилдиги дагы күрөө катары саналат. Биз эгер ошондой кепилдик болсо дагы кредит алууга бизде мүмкүнчүлүк болот. Баалоону болсо бул фонддун башкармасынын чечими менен дайындалган атайын баалоочу компаниялар аркылуу жүргүзүлөт. Анан жана бирден бир талабы ушу келишимге жана уставка ылайык бул Венгриядан алынган жабдуулар болобу, технологиясы болобу, кызмат көрсөтүүсү болобу, бул минималдуу үлүшү ошол долбоордо 30%-дан кем эмес болуш керек да. Канчалык көбүрөөк ушул үлүшү көбүрөөк чоңураак болсо, кредиттин пайызы ошончолук азыраак болот. Каржылоо мөөнөтү болсо ар бир долбоордун багытын, рентабелдүүлүгүн жана башка экономикалык көрсөткүчтөрдү эске алуу менен фонддун башкармасы аркылуу чечилет. Бирок бул жерден айта турган нерсе негизги каржылоо мөөнөтү баарынан 10 жылдан ашпаш керек. 10 жылга чейин кредитти алууга мүмкүнчүлүгү бар. Дагы бир талап кредиттин максималдуу өлчөмү бир кредит алуучуга 5 миллион АКШ долларынан ашпаш керек. Эми эң негизгиси бүгүнкү күндө бул Кыргызстан үчүн дагы Кыргызстандын экономикасы үчүн да абдан баалуу болуп эсептелинет болуш керек. Бул кредиттин пайызы. Эң минималдуу 1,5%-дан башталат. Максималдуу 7,25%-га чейин барат да. Бул бир нече критерийлерге жараша болот. Бул биринчи Кыргыз экономикасына болгон баалуулугу. Бизге бул долбоор керекпи? Экономиканы өстүрүүгө чоң салымын кошобу, кошпойбу? Ошого жараша ошо кредиттин пайызы аныкталынат. Экинчи, жана мен айтып кеткендей, Венгриядан алынуучу жабдуулар болобу, технология болобу, кызмат көрсөтүү болобу, ошолордун үлүшүнүн чоңдугу. Канчалык үлүш чоң болсо, ошончолук пайыз дагы азыраак болот, анан кийин нөлгө тете болот. Анан долбоордун мөөнөтү, бул дагы 5 жылга алабы, 6 жылга алабы, 10 жылга алабы, бул дагы ошо пайызды өлчөмүн эсептеп атканда маанилүү факторлордун бири болуп эсептелинет. Анан камсыз кылуунун күрөөнүн деңгээли. Ушуга жараша бизге проект менен келген ишканаларга ушул көрсөткүчтөрдүн баардыгын карап туруп, ушу фонддун башкармачылыгы ушу ар бир долбоорго өзүнүн пайызын аныктап берет. Биз бүгүнкү күндө иштөөгө даярбыз. Силерге берилген материалдарда биздин сайтта көрсөтүлгөн. Ошо сайттан да кирип карап, жаңылыктардан көрсөңүздөр болот. Биздин ишкерлерди бизге долбоорлору менен келүүгө биз чакырабыз. Рахмат. Некоторые вещи обозначу, да? Здесь, как уже... Как уже было обозначено, значит, минимальная процентная ставка у нас будет составлять 1,5%, максимальная 7,25%. Данная процентная ставка она будет складываться от 4 основных критериев. Первый критерий – это важность для экономики. Здесь будет оцениваться, насколько проект важен для экономики, какой вклад он вносит в развитие экономики. Второй критерий – это участие, венгерское участие, которое может быть обусловлено как приобретением оборудования, товаров или же сырья из Венгрии, так и приобретением каких-либо услуг с венгерской стороны.
Вот. И в зависимости от того, какое участие венгерское будет в проекте, также будет влиять на процентную ставку. Третий критерий – это сроки проекта. То есть чем меньше срок и больше окупаемость проекта, тем также меньше рисков, поэтому процентная ставка будет ниже. И четвертое условие у нас здесь по залоговому обеспечению. В случае, если залоговое обеспечение оно будет предоставлено в хорошем объеме, то, соответственно, это будет также влиять на процентную ставку для заемщиков. Это основные требования к заемщикам, и по этим критериям будет формироваться процентная ставка. Также необходимо отметить, что в настоящее время у нас несколько направлений в качестве приоритетных выбраны. Это значит у нас альтернативные источники энергии, в частности это малые гидроэлектростанции. Также по сельхознаправлению у нас тоже три сектора обозначены. Это развитие племенного животноводства, развитие пчеловодства и развитие рыбных хозяйств в Кыргызской республике. Помимо этого у нас есть в проработке также проекты совместно с мэрией города Бишкек. Это по части светового обеспечения в городе Бишкек, по части твердо-бытовых отходов тоже в проработке. То есть мы также делаем упор на социальные проекты, которые внесли бы существенный вклад в именно общее развитие того или иного города или региона. Помимо этого у нас, учитывая складывающуюся ситуацию с продовольственной безопасностью, мы также решили большой упор делать на сектора, связанные с обеспечением продуктами первой необходимости. Это значит растительное масло, сахар, поэтому мука тоже. Поэтому у нас в приоритете сейчас мы будем также рассматривать проекты по данным секторам. Но мы не ограничены в секторах. У нас, в принципе, спектр очень большой. Мы можем также рассматривать проекты в туристической отрасли, в IT-секторе. Также проекты, связанные с креативной экономикой, для нас были бы очень интересны. И мы бы, я думаю, здесь тоже очень хорошо бы поработали. Коллеги, пожалуйста, ваши вопросы. Алатуя Джермантур, пожалуйста. Алатуя Джермантур, Элиза Нурматова Коллекциясы, жалпы сіздердің фондың баштапқы капиталы қанша? Bir жылда болжол менен қанша адамды қаржылауға дәреметіңіздер жетеді. Андан сырткары, бияқта азыр сіздер көбүнчө экономикалык долбоорлорду айттыңар да, андан сырткары аймактарды өнүктүрүү же болбосо билим берүү, ушул багытта социалдык проекттерге дагы багыттар каралганбы? Анан үчүнчү суроо, мен түшүнүгүмө караганда канчалык Венгрия менен көп байланыш болсо, процент ошончолук ылдый болот экен. Демек, буларда негизги талап бул Венгрия менен өнүгүшкө өзүнчө экономикалык пландарга каралган эмеспи ошондо? Мен биринчи суроого жооп берсем, бизде биринчи транш келди, 16 миллион. Бизде мындай эң негизги неме, биз 5 миллиондон ашык бир проектке бере албайбыз. Ошондуктан ошо 16 миллионго минимум ошо 3 проект болот. А мындай канча көп бул биз көрөбүз. Мындай жакшы проекттер болсо, ар кандай тармактардан биз көрүп, аларды финансировать этебиз. Башка жоопторду кошумчалап кетейин. Социалдык проекттер боюнча айтсаңыз, анан Венгрия менен байланышы боюнча өз алдынча долбоорлор ошондо каржыланбайбы сиздерде? Кошумчалап кетейин. Биздин уставной капитал боюнча азырынча 16 миллион, бирок 50 миллионго чейин жеткизүүгө
эки тарап даяр. Бул долбоорлордун по мере реализации проектов. Ушул социалдык жагынан Бұл жерде мындай да, мына 16 миллион доллар деп отыр. Уставка ылайык чыныгында көп эле тармактар бизде каралган. Кээ бир социалдык жанагы ошол эле мусорду тазалоо боюнча ишканалар Бишкекте электр энергиясы менен лампочкаларды жабдуу боюнча мындай эле социалдык экологиялык проект десек, долбоорлор десек болот. Буларды азыр иштеп көрөлү. Венгердик Венгер Кыргыз өнүктүрүү фонду деп эсептелингенден кийин бул эки өлкөнүн экономикасына тийиштүү болуш керек. Бирок негизинен Кыргызстандын экономикасын өнүгүүгө багытталганда. Ошондуктан Венгриядан кандайдыр бир жана мен да айтып кетпедимби, кызмат көрсөтүү жабдуулар технологиясы болобу, ошолор келиш керек да. Бирок кээ бир долбоорлорду бизде уставда да көрсөтүлгөн. Эгерде экономикалык маанилүүлүгү абдан мындай бир чоң боло турган болсо, кеңеште бул маселе каралышы мүмкүн. Бирок жана биз айткандай, ал кредиттердин пайыздык өлчөмү чоңураак болот да. Муну кеңештен каралып, анан кеңештен чечилет. Бирок негизинен жана айтып кетпеди, 3 багытты биз алдык деп. Европа биримдигинде Венгриянын ушул айыл чарба продукциясынын кайра өнүктүрүү тармагы бирден бир чоң үлүштү ээлейт экен да. Ошон үчүн ошол тармак айыл чарба өнүктүрүү биз үчүн дагы бүгүнкү күндө абдан маанилүү. Ошол эле бода малдарды алып келүү боюнча чындыгында бизге абдан керек. Ошол эле бал чыгаруу тармагы дагы бизде абдан өнүккөн. Биз бир компания менен сүйлөшүп, аларды да бизге чакырганбыз. Ал компания келип жерлерге барып көрүп, биздин балды көрүп, абдан жактырып кетишти да. Бул жерге өкүлчүлүгүн дагылар ачышты. Өкүлчүлүгүн ачышты. Биздин балды алар сатып алып Европага чыгарат да. Биз үчүн эгер Европага биримдигине биздин бал чыкса, биз үчүн, биздин балчылар үчүн бул абдан маанилүү нерсе деп эсептейм да. Ошол убакта эле балык чарбасы боюнча дагы бүгүнкү күндө сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп жатат. Ал боюнча дагы кандайдыр бир долбоорлор болот да. Бирок биз чектелбейбиз. Бардык долбоорлор каралат. Жана эң биринчи талап экономикага тиешелүү, экономиканы өстүрө турган, экономикага маанилүү тармактар болуш керек да. Можно полностью на русском языке? Да, в целом мы не ограничены. В целом по уставу у нас предусмотрены и широкий спектр отраслей, но здесь, как здесь уже наши представители сказали, мы выбрали на сегодняшний день 3 направления, связанные с обеспечением продовольственной безопасности, связанные с агропромышленным сельским хозяйством. Потому что Венгрия на сегодняшний день в Европейском Союзе имеет свою какую-то ощутимую долю именно в этой отрасли, именно переработка сельхозпродукции. Поэтому вот мы выбрали животноводство, в том числе вот племенное именно, рыбоводство и пчеловодство. Вот как я уже сказал, по пчеловодству наш фонд пригласил из Венгрии компанию, которая, имеющая многолетнюю историю, занимается производством реализацией меда. Они приехали в Кыргызстан, посмотрели по регионам, они посмотрели, взяли пробы наш мед, им очень понравилось. Они открыли здесь свое представительство и собираются покупать наш мед и экспортировать в Европу. Это для нашей экономики, для наших пчеловодов тоже очень такое имеет положительное значение, потому что выход в Европейский Союз на рынок на сегодняшний день требует очень много требований. Анда бир суроодо мисалы сиздердин өкүлчүлүктөр аймактарда барбы? Эгерде аймактарда жакшы долбоору менен каалоочулар болуп туруп борборго келбей атса, жалпы республика менен кантип иштешесиздер? Бүгүн расмий эле жарыя кылдыңыздарбы же буга чейин уже
калуучулар чогулдуу? Буга чейин биз ар кайсы тармактарда өзүбүз иштеп жатканбыз. Көп долбоорлор дагы даярдалып жатат. Бирок жанакы бизде штатыбыз анчалык чоң эмес аймактарда ачууга бүгүнкү күндө. Келечекте дагы көрө жатарбыз. Бүгүнкү күндө бүгүн расмий түрдө бүгүн жарыялатабыз сиздерге. Себеби жана нормативдик укуктук актыларды апрелдин аягында биз кабыл алдык да, эми даярбыз. Буга чейин сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Биз силерге сайтты да бердик. Биздин сайтыбыз бар. Ошол жерге дагы кандай талаптар керек кредит алууга жазылган. Сиздер аркылуу биз да ошо кайрылып кетет элек жерлерде. Аймактарды өнүктүрүү бул бизден бир биздин дагы негизги талаптар болуп эсептелинет. Биз макулбуз аймактарды өнүктүрүүгө. Биз алардан долбоорлорду алганга даярбыз. Коллеги, еще, пожалуйста, вопросы. А вот скажите, пожалуйста, вот эти, заинтересована венгерская сторона в нашем качественном флоте, да? А у нас какие интересы вот в Венгрии? Там, не знаю, сельхозпродукция, что? Чем? Для вывоза в Венгрию или Нет, из Венгрии да, сюда? наоборот, в Кыргызстан. Здесь Венгрия Венгрия знаменита и развита своей промышленностью, машиностроением. Поэтому я бы порекомендовал предпринимателям обратить особое внимание на оборудование, которое производит венгерская сторона. Вы найдете очень высокого качества по приемлемым ценам оборудование для своего производства. Вот, пожалуйста, направление. Кошумчалап кетейинчи, кичи ГЭСтерди курууга ошол негизги каражаттарды Венгрияда чыгарат экен да. Бул жөнөкөй бизде өзүңүздөр билесиздер, дарыялар абдан көп да. Ушу кичи ГЭС 300 киловаттан 3 мегаваттка чейинки кичи ГЭСтерди курам деген ишкерлер болсо, алардан да биз заявканы алууга даярбыз да. Венгрияда өнүктүрүлөт экен, башка жанакы Швейцария, Италияга караганда баалары дагы аларга арзаныраак да. Да, разрешите вам еще дополнительно рассказать по тому, что мы успели уже проработать с венгерской стороной. Например, мы были приятно удивлены, что Малисузский ламповый завод был спроектирован и построен в советское время именно венгерской компанией «Тунгстром». Всемирно известная, ей там 125 лет, мировой лидер по производству оборудования по освещению. И вот мы сейчас прорабатываем по всей территории Кыргызстана по осветительным приборам, да? Плюс модернизация Малисузского электролампового завода. Кроме этого, обнаружили, что в Венгрии производится лидер по банковскому оборудованию. Это вот кэш-ин, кэш-аут, ATM-машины, банкоматы. Плюс кассовые, для торговых сетей кассовые машины. Вот такого рода технологии, европейского стандарта, качества, я думаю, что мы должны быть тоже заинтересовать наших предпринимателей. У нас было сделано такое предложение с венгерской стороны по интересной продукции по пресс-контейнерам для твердых бытовых отходов, который позволяет экономить объем грузов. Допустим, вот у нас машины, когда мусорные баки вывозят, там можно устанавливать пресс-контейнера, они прессуют в 5 раз и в блочном виде, во-первых, экономят на транспорте, на транспортных расходах, плюс если там есть функция разделения мусора на пластиковые, допустим, отходы, макулатуру, да, это все можно также продавать, и, то есть есть куда расти, да, в этом направлении.
Агросектор. Вот у нас пришла заявка на венгерская компания, выше обозначенная Тумстром. Она помимо того, что производит оборудование осветительное, с помощью света они создают уникальные решения инновационные, например, вертикальные фермы. Эта технология позволяет внутри помещения как бы круглосуточно выращивать сельхозпродукцию, растения и плодоовощную продукцию. Да? Они же предлагают нам большой проект, это 100 гектаров с использованием энергии с малых ГЭС, с речной. Обязательное условие должна быть река поблизости. И вот хотят построить, изъявили желание построить теплицу на 100 гектаров. Какие у нас там проекты еще были? Ну, мне добавить, да? Да, да, да. Как уже было сказано, вот после того, как было проведено официальное открытие 5 ноября 2021 года, мы, в принципе, уже начали проработку по изучению возможностей, которые могут нам предоставить именно сотрудничество с венгерской стороной. Поэтому вот те направления, которые были отмечены, они как раз-таки выбирались с учетом именно сильных сторон Венгрии. Именно учитывая, что эти сектора у них очень хорошо развиваются. Помимо этого, мы также рассматривали проекты в таких сферах, как туризм, потому что для венгров, например, очень интересен именно наш кочевой образ жизни. Это единственные кочевники в Европе, и поэтому, я думаю, в будущем также вот в сфере туризма мы какие-то проекты обязательно будем реализовывать, потому что вы знаете, что это сейчас как бы у нас один из основных секторов, именно тот сектор, который сейчас охватывает очень большие слои населения, и все больше людей, они переходят именно в сектор туризма, в сектор обслуживания, потому что именно в данном секторе люди сейчас могут, в принципе, себя реализовать и заработать, да, хорошие деньги. Поэтому вот этот сектор мы также рассматриваем. И как сказали, вот, то есть в конце апреля, значит, мы приняли 5 наших основных политик. Это вот кредитно-инвестиционная, учетная, залоговая, ценовая политика и закупочная политика. Вот, поэтому сейчас мы уже официально объявляем, что мы готовы принимать заявления. Вся информация у нас по критериям, по условиям, она размещена на сайте. И вот в зависимости от вот этой информации, получив эту информацию, сейчас уже официально могут подавать, значит, наши бизнес-круги в Венгерско-Кыргызский фонд. Но мы до утверждения этих политик уже проделали очень большую работу. Уже были организованы приезды нескольких делегаций сюда с венгерской стороны, которые также ищут возможности для венгерской стороны по инвестированию в Кыргызскую республику. Они видят здесь очень большой потенциал. Вот те все сектора, которые мы отметили, они интересны для венгерских инвесторов. И вот если возвратиться к тому пункту, что насчет процентной ставки и влияния, например, участия венгерской стороны в процентной ставке, оно небольшое. Самое большое влияние на процентную ставку – это важность для экономики Кыргызской республики, для ее модернизации. То есть от этого очень сильно будет варьироваться процентная ставка. А участие венгерской стороны или венгерское участие в проекте, там очень небольшая корреляция, там буквально там в 1%, но для чего это сделано? Для того, чтобы заинтересовать наших предпринимателей, чтобы они искали новые технологии. Потому что, ну, как вы все знаете, сейчас основной
оборудование, там какие-то новые технологии и так далее, которые сюда привлекаются, они с наших ближайших стран, это с России и с Китая, вот, сюда привлекаются. Мы бы хотели, чтобы наши предприниматели, они также еще и ориентировались уже на европейские технологии, которые по своему качественному составу, по другим параметрам, они в принципе очень конкурентны, и они могут предоставить дополнительные какие-то выгоды для наших инвесторов. И мы, для наших бизнесменов, мы вот эти выгоды хотим показать и заинтересовать наш бизнес, чтобы они привлекали технологии из Венгрии, из европейских стран. Спасибо. А вот скажите, пожалуйста, вы только сегодня, да, объявили о приеме заявок, да? Официально сегодня да, объявляем. только сегодня. А вообще до этого были какие-то вот уже, да, желающие? Как я уже сказал, у нас была проработка, но вот эти политики, которые мы в конце апреля утвердили, вот в конце апреля мы утвердили 5 основных политик, которые сказал, они уже дают четкие критерии для отбора проектов. То есть теперь официально, вот несмотря на ту проработку, официально все будут подавать в венгерский фонд уже учитывая все вот эти критерии, понимаете? Потому что эти критерии, они были у нас официально закреплены только в конце апреля. Вот теперь мы официально по этим критериям, в соответствии с этими критериями будем принимать заявки. То есть у нас помимо этого были утверждены все необходимые поднормативные акты, такие как значит, заявка, анкета, которую должны заполнять, куда должны подавать. Эти мы уже утвердили, и мы теперь готовы вступить в активную фазу и уже официально рассматривать проекты для их дальнейшего продвижения. Спасибо. Еще вопросы, коллеги? Ну, Можно да, обращение пожалуйста. одно сделать? Ага, сейчас. Уважаемые журналисты, мы с вашей помощью хотели бы донести до бизнес-кругов Кыргызстана, да, о своей миссии, своих целях, задачах. Фонд не является коммерческой организацией и не преследует коммерческой выгоды. Фонд был создан не для цели зарабатывать, а только лишь для усиления двухсторонних торгово-экономических отношений. И вот как раз-таки здесь фонд создает условия, механизмы для более облегченного доступа на рынке Европы. Здесь нужно полагать, что экспортеры, мы ждем активности от бизнеса больше. Здесь бизнес должен проявить активность больше, изучать вопросы, где мы можем сотрудничать с Венгрией. У нас есть посольство Венгрии в Кыргызстане, Кыргызстана в Венгрии. Наше министерство экономики, Министерство иностранных дел, был задан вопрос, где мы брали предыдущие проекты. Это вот все проработки наших ведомств внешнеполитических. И сейчас мы открыты для общего, открываем свои двери для того, чтобы каждый желающий предприниматель мог обратиться, их заявки будут рассмотрены. В целом вот так. Спасибо большое. Ну, на этом позвольте. Заявки будут рассмотрены в течение скольки? Зависит от масштабов проекта. Есть проекты маленькие. И готовности самого проекта. Не всегда проекты приходят с полной информацией. Поэтому это все индивидуально. Спасибо вам большое. Всем спасибо за участие.